Кыргызстанда быйыл өпкөнүн кагынып оорусунан каза болгондор былтыркыдан дээрлик 2 эсе көп. Бүгүн да аталган оорудан дарыланып жаткан 40 бейтап көз жумду. Пневмония болгон 40 адамдын 26-сы Бишкекте, калгандары аймактарда катталган. Ал эми канча бейтап айыгып чыкканы тууралуу расмий маалымат айтылды элек. Ооруканадан сырткары пайда болгон пневмония менен ооругандардын саны 3829 адамды түздү. Бардык каза болгондордун саны 350 адамды түздү. Маалымат катары белгилеп кетүүчү нерсе, былтыр 2019 жылдын 6 айын карап көрсөк, статистикалык маалыматтарды карап көрсөк, 6 айда Кыргыз Республикасында 2019 жылы ооруканадан тышкары катталган пневмониянын саны 3018 адам леталдык учур катталган. Быйылкы жылы мына ушул эле 6 эмес, мына 7-чи ай баратат. 6 айдын ичинде биз көрүп атабыз 350 учурду түзүп отурат. Ошол эле учурда коронавирустан дагы 6 бейтап каза болду. Алар Бишкектеги Кыргыз Түрк ооруканасында 90 жаштагы эркек, Жайыл аймактык ооруканасында 70 жана 69 жаштагы 2 аял, Жалал Абад облустук ооруканасында 49 жана 53 жаштагы 2 эркек жана Нарын облустук ооруканасында 61 жаштагы 1 аял бейтап. Бир сутка ичинде дарыланып жаткан 81 бейтап айыгып үйүнө чыгарылса, дагы 511 адамдан коронавирус илдети аныкталды. Алардын ичинде 80 медкызматкер да бар. Басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Алардын катарында саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов пневмонияга, анын орун басары Нурболот Үсөнбаев COVID-19 илдетин жуктуруп алганы аныкталды. Бишкек шаарында 260, Ош шаарында 27, Чүй облусунда 104, Ысык Көл облусунда 26, Ош облусунда 20, Нарын облусунда 26, Баткен облусунда 16, Жалал Абад облусунда 29, Талас облусунда 3. Коронавирус жалпысынан 9358 адамдан табылды. Алардын ичинен 122 бейтап кайтыш болду. 3134 бейтап айыгып кетти. Азыркы тапта стационарда 643 бейтап бар. Үй карантинде дарыланып жаткандар 5459 түзөт. Жугушту илдетти ооздуктоо максатында министрлик Россиянын коронавируска каршы Авифафир аталышындагы дарысын алууну сүйлөшүп жатат. Аталган препарат дүйнөдө коронавирусту дарылай турчу эң эффективдүү дары болот деп ишендиришүүдө. На прошлой неделе, как вам известно, были представители. Буга чейин аталган дары Казакстанга алып келинген, өткөн жумада Россиядан Кыргызстанга дарыгерлер делегациясы келген. Делегациянын курамында Бакулев атындагы Илим изилдөө институтунун өкүлдөрү, реаниматологдор бар болчу. Айвифавир дарысы боюнча маселе көтөрүлгөн, биздин эксперттик топтагы бул суроону карап жатат. Учурда министрлик Россия тарап менен сүйлөшүү жүргүзүүдө. Учурда оору күч алгандыгынан улам бейтаптар үчүн атайын шарттары менен күндүзгү стационарлар ачылган. Алардын бири Борбор каладагы Ганси базасындагы убактылуу ооруканаларда 30 орунду жандандыруу бөлүмү ачылганы кабарланган. Бирок ал абалы оор бейтаптарды кабыл албай, келген оорулар каза болгон фактылар катталды. Деген менен коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси жандандыруу бөлүмү иштеп жатканын айтууда. Иш жүзүндө келиш үчүн бардык ошол келген акыркы 500 концентратор, андан кийинки концентраторлордун бардыгын менен камсыз кылып, андан сырткары медициналык кызматкерлер жетишпейт эле, мына ошон үчүн медициналык кызматкерлер менен бригадалар менен аларды окутуп туруп, даярдап туруп, анан киргизүү боюнча ошон үчүн иш аракеттер 1-2 күнгө узап кетти, бирок ал жерде реаниматологдор бар, врачтар бар, алар кабыл алып иштеп жатат. Буга чейин жугушту илдетке кабылгандар менен байланышта болгондор атайын обсервацияда оочолонуп келсе, эми ооруга кабылгандар үчүн орун араң табылууда. Мындан улам илдетке чалдыгып кайрылгандар үчүн жер жерлерде убактылуу стационарлар иштеп жатат. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.